Дүйнөнү сен түгөтө албайсың, дүйнө сени түгөтөт. Урматтуу мусулман бир туугандарым, карасаңыздар, кабыр канчасына, бул дүйнө канчасын кабырга тыгып койду. Биз дагы дүйнөгө келгенбиз кетиш үчүн. Бирок жөн эле келип кетиш эмес, бир нерсе калтырышыбыз керек, тарыхта из калтырышыбыз керек, чоңураак адам болушубуз керек, жөн эле жашап өтүп кетпешибиз керек да эл катары. Айтайын деген не маселе, мисалы, жөн эле намаз окуп, намаз учуру келип калса, кээ бирөөлөр айтат: «Биринчи намазды окуп алайлы, анан кеңири чай ичебиз», — дейт да. Ушул дагы сөзбү? Тескерисинче болуш керек: «Биринчи чайды ичип алайлы, анан кеңири жыргап, маза кылып намаз окуйбуз», — деш керек да негизи. Бүгүн неге маани берип, нени унутуп атабыз, бул өтө өкүнүчтүү да. Неге маанисиз карап, неге маанилүү карап атканыбыз, бул өтө өкүнүчтүү да. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандарым, маанилүү нерселерге маани берейли, маанисиз нерселерге эмес.